таң ырыскысы биз менен мына ушу таң эрте эле ырыскы тергитерген кичинекей ак шоолардын кумурскасы айбике бүгүн бизде мейманда, жана ошондой эле ак шоолардын жалпы жамаатынан дагы мүчөлөрү келген. Эми мына көч башы болуп биздин ак шоолорду негиздеп бир канча кыргыздын таланттуу уул кыздарын тарбиялаган Гүлмира Эсенкулова экебиз келип атабыз. Саламатсыз менен куш келиңиз. Ак шоолордун балдары бул жакта мына уулуулат тааныштыралы. Артыкбек уулу Тилекнур. Тилекнур, саламатсыз. Арууке Токтосунова. Мадина Анварбекова. Анан Айбике Токтосунова. Эки бир тууган. Куш келиңиздер студиябызга. Куш келипсиздер. Кечээ бир жакшы иш чара болуп өттүр. 6 жылдан бери кайталанып келаткан Алтын Уя опереттасы кайрадан жаңы курам менен чыкты деп уктук. Ал жака биздин кесиптештерибиз дагы барып атайын, сиздерден маек куруп келди эле. Мына ошол маекти көрүп алыптыр. Анан кийин сөздү башынан баштасак жакшы болот окшойт. Ардактуу замандаштар, кесиптештерибиз барып мына ошол Алтын Уядан дагы маалымат алып келишкен. Көрүп алыптыр, анан маекти баштайбыз. Кыргызстандагы эң алгачкы балдар опереттасы Алтын Уя опереттасы быйыл 6-нчы ирет чоң сахнага коюлууда. Чоң сахнага быйыл балдар опереттасы Ак Шоола балдар хорунун жаңы составы менен коюлду. Дос Кумурсканын ролун аткарам. Мен бир тууганым кумурска болуп, анан бүт көбөлүк ийнелик ары жөргөмүштөргө жолугуп, аны бүт бары арылар болсо бир тууганымды чагып салат. Анан акыркысында экөөбүз жолугушабыз. Анан кийин мен анан ошого аябай сүйүнөм. Мен жөргөмүштөр сахнасына жооп берем. Мен өзүм жөргөмүш апанын ролун аткарам. Ушул балдардын баары уже көптөн бери катышып, көптөн бери репетиция кылып, ушулар менен мен дагы репетиция кылып, көшөгөнүн баарысын даярдап, мисалы үчүн бул биздин балыштарыбыз, кичинекей балдарыбыз биринчи жолу чыгат. Ийнелике жолукканда бир укмуш, мен ийнелик болгум келди кубулуп. Ызылдаган ары болдум бал издеп, бал табайт деп бүтөнөмдү чагып салды хал түштү. Канча күндө жаттадың баарын ушу опереттада сен сөздөрүнү бар? Мен эжем катышчу да ошо эжемден жатталгам бүт баарынча. Мурун эле жатталган турбайсыңбы? 2 жашынан бери катышам. Азыркы убакта мындай сынаганда 18 жылдан бери катышып жүрөм. Алтын Уя опереттасында арын ролун аткарам. Мына биздин арылар, ушул арыларга жооп берем. Мисалы үчүн бийне, ар бир ырына, костюмдарына улам сайын биздин балдар алмаштырат. Бир эле балдар кайталанып ойной бербейт. Мисалы үчүн кээ бирки балдар биринчи жолу ойношот сахнага, чоң сахнага биринчи жолу чыгышат. Мисалы үчүн мына бул кызыбыз бизде 3.5 жашта, биякта чолкаларда, арыларда 3.5 жаштан 9 жашка чейин куракта кыздар балдар. Сен отурганда мынтип ойноп отурбайт, мынтип ойноп отурбайт, жиниңди келтир. Тажадым, баарынан тажадым, жумуштан дагы. Ойсоңду, ойсоңду, болушунча гана ойсоңду. Тамыр кедичи карышып жумушка, тор бияңар бесте кандай тормушка. Жиниңди урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей биз сонун үзүндүнү даярдыкты, опереттага болгон даярдыкты көрдүк. Эми иш чаранын өтүүсү боюнча сурасак, Гүлмира, кандай болду?
рахмат. Ошо силердин замана студиясына рахматымды айтып кетейинчи, ошо кызыгышып, ошо биздин репетицияга келип, эртең ойнойбуз деп аткан чуручубузду келип тартып кетти эле. Анан бүгүн ушу эфирге чакырып атканыңарга рахмат. Кече биз ушу Алтын Уянын 6-нчы жылкы сезонун ачтык деп айтсам болот. Ошо ушул окуу жылдан бери эле сентябрь, октябрдан бери эле ошо репетициябыз жүрүп атты. Анткени бул өтө түйшүктүү маселе да эми спектакльди кайра жаңылап коюучу. Себеби дегенде балдар биздин бир ишибиздин бир чоң көйгөйү, бул балдар чоңое берет да. Мына кечээ эле ушу Саната, сен бир ушул кыз жөнүндө сюжет жазадың эле. Эң биринчи ойногон 10-чу жылы, 2010-чу жылы премьерасында ойноп, дагы бир 2 жыл ойногон Анель деген кызыбыз азыр 14-кө чыгып келтеген кыз болду. Андан кийин ушул кызга эме кийим өткөзүп берип, ушул кызды өзүнчө бир эме кылганбыз. Анан Аруке Токтосунова ойноду. Андан кийин башка арманда бир 2 жыл ойноду окшойт. Андан кийин бул батпай калды дордорунда, чоң кыз болуп кетпеди. Анан ийнелик болуп кетти. Өзүнүн сиңдисине ошо үйрөтүп, Арукенин эмгеги зор ушул жерде. Балабыны бала эле үйрөтөт деген чын да. Анан үйүндөн ушу картошка арчып атса дагы, идиш жууп атышса дагы ошо кошордашып, кошо эмеп жүрөт. Анын үстүнө бул дос кумурсканы ойноду да жанында жүрүп. Анан кийин Айбике менен иштеш бизге чын эле жеңилирээк болду. Ошо эжекеси да жардам берди. Анан Айбике мындай оңоюраак ойноду окшойт. Айбике кечээ дебюту болду Айбикенин. Биринчи жолу башка арманда ойноду. Анан ошо Айбике өзүн айтсын да, кечээ кандай толкундандыбы, толкунданган жокпу? Толкундандыңбы Айбике? Жок, мен албетте толкунданбайм. Анткени мен бүт эле театрларга катышкам, филармония, бүт жана башка нерселерге катышкам. Сен канча жашыңан келдиң? 3 жашымдан баштап катышкам. Мен азыр 9 жаштамын. Ой, Азамат, мен айтайынбы? Ушул Айбике такыр эле таң калдым да, таптакыр эле толкундаган жок, а мен тескерисинче толкунданып ар бир концерттерде канча образга кирип элечи мен өзүм. Тепсе тээп жиберем, ыйласа ыйлап жиберем. Анан муну канча тептим, концерт бүткөндөн кечирим да сурап койчу эмне. Чын эле бул эже сиңди да өкөтчү. Анан Айбекенин апасы айтып келет эле да, Арукенчи, ии кызымды баягы жанагы кумурсканы мен кетем, барчы бул кетпе, бир тууганым десе бул кетем эле кетем деп түртөт го. Ошондо бул тим эле ушундай образга эмоция калтырат да, жөн эле ыргытып ийет. Анан барып тээп жиберет да. Анан бул байкуш баягы жыгылып атып оозун тиштеп алат, оозу канап кетет, тияка кирип алып ыйлайт чындап элечи. Анан апасы айтчу да, байкуш кызымды чечинтсем мунусу деле көк ала, потому что урунуп берин ойнойт да. А бул болсо баягы бул түртүп ийет, антип ийип бул көк ала, эки кызымды киринтип атсам эле экөө тең эле көк ала деп күлүп калчу эле апасы. Анан бул жолу чын эле биз таң калганыбыз, Аруке чын айтып атасың да, мындай өзү дагы мындай Айбике эме экен да, же ошо күлдүк бизчи, бул чын эле кор болуп калган окшойт, денеси ооруган эме деп. Берки дос кумурскасын, Айбике сен тебишиң керек, мен барчарыңды тийип коюшуң керек десек, алыстан эле минтип коет да, эми бутуң жок деген тийгизип койчу десек дагы аяп такыр бутун тийгизбейт. Сен аядың ошону. Марина Атаманбекова Мадина, мен номер 64-чү мектеп гимназиясынын 5-чү А классынын окуучусумун. Мен Акшолага жаңы келгенде Арынын ролун ойногом. Андан кийин көпөлөктөр сценкасы эле чыгып калды да репетицияга. Анан аябай көпөлөк болгум келген. Ошондон бери 2 жылдан бери көпөлөк болуп жүрөм. Эң сонун. Эми ким болгум келет? Эми ойногом. Ийнеликтен саксофон болгум келет. Саксофон ойногон ийнелик болгум. Чоң ролдорду эсимде болот, эсимде болот, эсимде болот. Тилекнур, канча жашта келдиңиз? Мен Акшолага 10 жашымда келдим. 6 жылдан бери катышып жүрөм. Азыр 16 жаштамын. 64-чү мектепте карындашымдай эле 9-чу Б классында окуп жүрөм. Бул Алтын Уя эң биринчи менин дагы дебютум болду. Эмнеге дегенде бул Алтын Уя менин директор катары дебютум болду. Мен ушуну түшүндүрүп кетейин. Эми биз быйыл Тилекнур өзү ошо катышуучубуз. Анан бул көп ролдорду ойноду, аяктачы. Жөргөмүш да болду, жөргөмүш тиги дагы ким болдуң? Ийнелик да болгон, башында ийнелик болгон. Анан мында быйыл болсо бул чоң жанагы кумурскалардын атасы болду биринчиден. Экинчиден мына сиз айтып атпайсызбы, ушунча бала менен кантип деп. Бизде ар бир сахнанын өзүнүн чоңдору бар да. Жөргөмүштүк өзүнүн, кумурскалардык өзүнүн костюмуна жооп берет, роль жатташына жооп берет, жана башка жана башка быкы чыксын, баарына эмне керек болсо күрөк болсо күрөк, эмне керек болсо ошолорду. Ал эми Тилекнур быйыл бизде ошол Алтын Уянын директору болуп шайланган да. Опереттан бар го, ар бир спектакльдин театрларда ушундай да. Анан бизде ушундай профессионалдуу эме жасайбыз, мамиле жасайбыз. Анан Тилекнур ошо
мисалы чумага келип айтып турат да, эже, мисалы арылардын мунусу сынып калыптыр, ийнеликтердин аспаптарынын мунусу сынып калыптыр, зонтиктер сынып калыптыр, муну алып беришиңиз керек, анан репетицияларын контролдойт, ким келди, ким келген жок баарын контролдойт, анан бул жолу мен биз муну куттуктадык да. Ушу ийгиликтүү спектакль өткөрүшүңүз менен деп кече кол бердик да. Жана айтат го, бала баланын иши чала депчи, көбүнчө баланын ишине көптөр маани бербейт. А сиздики тескерисинче ушу саната ушундай сонун суроо бердиң да. Жүрөгүмдөгү суроону бердиң. Мен ушул капамында дайым чыңгыз. Мындай болот да, бала десе эле баары эмес. Мен чындыкты айтам, мен бала чоң кишиге караганда жоопкерчиликтүү. Ушуга ишенесизби? Бала ушунчалык мындай айт, мындай да булар менен иштеш. Эмне үчүн менен жеңил? Тескерисинче булар айтканыңды мисалы үчүн башында гана үйрөтүп коюшуң керек ошогочу. Кечикпеш керек, убагында келиш керек, тартиптүү болуш керек, могул сага жүктөлгөн эмени сен аткарышың керек, жатташың керек. Болду. Булар аткарып берет. Ал жагынан чын эле айтканда мындай оорчулук деле жок. Бир гана маселе булар ооруп калат балким, жана башка маселелер болушу мүмкүн көйгөйлөр. Анан калган эмесинде бул анан мен ойлойм да ушу алтын уянын бир тарбиялык мааниси, мейли башкасын жана ата мекенин сүйүү, ата эненин сүйүү, ыйык сезимдер деп айтып атабыз, анын баары туура ушул алтын уяда камтылган. Бирок мен ойлойм да, негизи эле акшоолада жүргөндө бала түшүкчүл, эмгекчил, кандайдыр бир аябай бир жоопкерчиликтүү болуп өзү эле тарбияланат да. Себеби дегенде бул сөзсүз да, бул деген сөзсүз коюлган талап да. Баягы чыгармачылыкта жүргөн кичинекей баланын ошо аткара турган талаптар. Анан бул түйшүкчүл деген сөз менин оюмча жакшы эле сөз да. Себеби дегенде адам өзүнүн түйшүгүн өзү тартып өзү чечкен эле бул анын кийинки жашоосунда адам болот деген эле сөз да. Анан булар чын эле күндө келиш керек, саат баланчадан кечикпешим керек, өзүмдүн костюмумду даярлашым керек, өзүмдүн мунумду жаттап алышым керек. Анан өзүм эле эмес, булар да азыр мындай да, жамааттык бизде абдан катуу өрчүгөндө, мисалы үчүн булар сөзсүз кичинекейлерин сүйрөй жүрөт, аларды кийинте жүрөт. Бизде 4 жаштагы балдар ойноду да, ошолордун костюмун кошо даярлашат дегендей. Анан булар өздөрүнөн өздөрү эле, мен ойлойм да, ушу акшоолага башка нерсени үйрөнбөсө да, чын эле эмгекчилдикке. Анан биздин спектаклде кумурсканын идеясында жатпайбы? Баягы иштеп эле эмгек эле кылсаң алтын уя курасың, эмгек менен гана курасың, эмгекчил болсоң гана сен жакшы өлкөдө жашайсың деген идея турат да. Анан буну өздөрү эмгеги менен дагы чын эле келечекте биздин алтын уяны курушат деген балдар ушулар болуш керек. Мына өзүңүз айткандай, азыр акшоолада 300 бала тарбияланып атат дедиңиз. 30 жылдык тарых бар акшоолада, эсептеп көрсөм 9000 киши чыкты да. Анан ушунча бала, анан ошончо баланы сиз айткандай ата энесинен жоопкерчиликти алып, экинчи энесиндей болуп тарбиялоого канча командада, канча мына Тынчыкбек сыяктуу, Тилек Нур сыяктуу мугалимдер? Эң жашыраагыбыз азыр Тилек Нур. Ошо Тилек Нур 9-классынан ушинтип мага жардам бергенге жарап калды. Андан сырткары мына өзүңөр билип калдыңар болуш керек, Бактыбек деп Паша байке деп эркелетип коебуз. Пашабыз уже университетти бүттү да, бүтүп дипломированный дипломат. Бирок ушу кичинекей балдардын жана 2 жаш 3 жаштагы балдардын мойнуна көтөрүп ошолордун мугалими болуп атат да. Мен акшоолодон кетпейм дейт да. Мен кээде минтип калам да, ай Тилек Нур, могуларды үйрөнгүлө, могуну тизгенди үйрөнгүлө. Анткени спектакльде биз декорациянын баарын өздөрү коюшат да балдар. Бизде ушундай да, анан могу декорация койгонду үйрөнгүлө жигиттер. Себеби дегенде Паша байкеңер үйлөнүп кетсе мен кантем десем, баягы күнү Бактыбек таарынып салтанат эже айтып турду, эмне эле Гүлмиражы мени ушинте берет, мен эле ушинтип, мен кетпейм эч жака, өзүм да кетпейм, кеч келе ушинте берет деп капа болуптур. Тескерисинчечи анан ансы кандай, кудай буюрса, ошо Бактыбегим бар, Салтанатты билесиздер. Андан сырткары мына Асель, Татуу деген кыздарым чоңоюп, ошолор аябай чоң жардамдарды берип калышты, өздөрү мугалим болуп иштеп калышты. Мен азыр жашоом абдан жеңил, кудай буюрса. Ошол эле өзүңүз айткандай, Салтанат эжекебиз, биз тааныган Назгүл эжекелер сиздердин окуучулар, мына эми кайрадан өздөрү мугалим болуп сиздерге кызмат кылып кудай буюрса. Жакшы, эмне дедик карындаштарыбызга? Убактыбыз бар окшойт, 1 мүнөттүк. Кичине бизге ролуңу аткарып бербейсиңби? Ырдап бербейсиңби? Кичинекей кылып таң эртеден ырдап берчи. Арок, сен жардам берсең болот. Таң эртеден чыгарышып жумушка, тарбиялайт бизди кандай турмушка. Качап бүттүм тарбиядан, жумуштан, такыр эле болгум келбейт, такыр эле болгум келбейт кумурска. Мындан ары болгум келбейт, мындан ары болгум келбейт кумурска. Азамат, азамат.
Кел бергендериңиздерге чоң рахмат. Бир чоң армия сиздердин оңуңуздарды сек болот. Мына ушулар барганан кийин кийинки муунду дагы өстүргөнгө жардамдарын беришет. Чоң рахмат.